Эфирде сайтка саякат көрсөтүүсү интернет желесинен алынган маалыматтар менен таанышыңыздар. Студияда мен Жанара Нарматова, саламатсыздар. Курманбек Бакиевтин коргонууга укугу бар. Эдил Байсалов депутаттарга жооп берди. Кече 18 майда Жогорку Кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиева менен Эрулан Көкулов мамлекет башчынын администрациясынан качкан президент Курманбек Бакиевти реабилитациялоо маселеси боюнча түшүндүрмө берүүнү талап кылышкан. Эльвира Сурабалдиева экс өлкө башчынын интервьюусунан кийин ага көп чалуулар болуп жатканын айткан. Бүгүн 19 майда министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Twitter баракчасы аркылуу депутаттарга жооп кайтарды. Ал суроонун түзүлүшүн толук түшүнбөгөнүн, ал маселеге президенттин администрациясынын тиешеси жок экенин жазган. Биздин өлкөдө сөз эркиндиги бар. Журналист кимди керек деп эсептесе, ошондон интервью алууга укуктуу. Айрыкча көрүүлөрдү байкасак, маселеге кызыгуу жогору. Тема суроо талапка ээ. Жарам Курманбек Бакиев кылмыш сотунда болсун, же коомдук пикирдин айыбында болобу, ошондой эле республиканы башкарган учурдагы ишине тарыхый баа берүүдө айтор өз кызыкчылыгын коргоого укуктуу деп белгиледи Байсалов. Анын айтымында азыркы жетекчиликтин позициясы элибизде консолидациялоо жана улуттук ынтымак. Бардык экс-президенттер, алар кандай болбосун биздин тарыхыбыздын бир бөлүгү. Жогорку кеңештин депутаттары ыр чатакты күчөтүүнүн жолдорун издебестен бул саясатты колдошсо болмок деп жазган Эдил Байсалов. Эске салсак, элдик курултайдын төрагасы Кадырбек Кошалиев Курманбек Бакиев менен маектешип, ал YouTube каналына 16 майда жарыялаган. Буга байланыштуу эл өкүлдөрү бийлик өз позициясын даана так билгисин деген талапты коюшкан. Ошол эле күнү УТРК Бакиев менен маектешкен Кадыр Кошалиевке карата кызматтык иликтөө баштаганын маалымдаган. Кемпироват иши. Абактагылар ачкачылык жарыялады. Кемпироват маселесине байланыштуу камакта отургандар саясий ачкачылык жарыялашты. Алар акыйкатчыга жана кыйноолорду алдын алуу борборуна ачык кат жолдоп, өздөрүнө карата психологиялык басым токтотулушун талап кылышты. Мындан тышкары саясатчы Равшан Жээнбеков, активисттер Илгиз Шаменов менен Атай Бейшенбек мурдагы отурган абак бөлмөлөрүнө кайтарылышын суранышты. 2022 жылдын декабрь айында бардык кемпироватчыларды мурдагы абак бөлмөлөрүнөн башка абак бөлмөлөрүнө которушкан. Эми 15 майда Равшан Жээнбековду, 17 майда Илгиз Шаменовду да башка абак бөлмөлөрүнө негизсиз которушту. Ал эми Атай Бейшенбек уулун 18 майда 3 күнгө айып бөлмөсүнө камашты. Бул аракеттерди өз оюбузду ачык билдиргенибиз үчүн бизге жүргүзүлгөн моралдык психологиялык басым жана саясий куугунтуктун ыплас жолу деп эсептейбиз. Мындай ыплас саясий куугунтукка каршылык билдирип 19 майдан баштап саясий ачкачылык жарыялайбыз деп айтылат катта. Бир катар саясатчы, укук коргоочу, активисттердин кемпироват ишине байланыштуу камакта отурганына 7 ай болду. Жер казынасын пайдалануу схемасындагы коррупциялык схемаларды жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында кендерди иштетүүгө лицензиясынан ажыратабыз деп коркутуп, инвесторлордон акча талап кылып жаңыдан түзүлгөн компаниянын 20% акциясын талап кылуу менен мамлекеттик ишканалардын биринин башка директору 2,5 миллион сом өлчөмүндө пара менен кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Аталган башка директор башка адамдар менен алдын ала сүйлөшүп алып, мунай өндүрүүчү компаниянын 20% үлүшүн пара катары алып, аффилирленген номинациялардын үлүшүн каттап, андан кийин дагы 2,5 миллион сом өлчөмүндө акча каражатын талап кылган. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында 1 миллион сом өлчөмүндө акча каражатын алып жаткан учурда бир жаран. Ошондой эле кылмыш иши боюнча экинчи соттолуучу пара менен кармалды. Алынган далилдердин негизинде кармалгандар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ага байланыштуу мыйзамда белгиленген мөөнөттө шектүүлөргө тиешелүү айып тагылып, тергөө мезгилиндеги соттук бөгөт коюу чарасы каралмакчы. Тергөөнүн жыйынтыгы менен бардык тиешеси бар адамдардын аракетине юридикалык баа берилет. Азыркы учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Түркмөнстандын бийлиги сакал койгон жаштарга каршы күрөштү кайра баштады. Бул тууралуу Азаттык радиосунун Түркмөн кызматы билдирди. Маалыматка караганда сакалчан түркмөн жарандарына кысым ушул жылдын 15 майында кайра башталган. Укук коргоо органдары сакал койгон жигиттерди учактарга жана поезддерге киргизишпейт. Аларды сакалдарын кырууга аргасыз кылып, мечиттерде пенсия курагындагы эркектерге гана сакал коюуга болот деп үгүттөшүдү. Өлкөнүн башка аймактарында да абал ушундай. Аваза туристтик зонасы
ордусунун кызматкерлери да сакалын кырууга аргасыз болуп, түркмөн башыда милиция сакалчандарды көчөдөн кармап милиция бөлүмдөрүнө алып барууда. Ошол жерде аларды күч менен сакалын кырдырып, сакалын койбойбуз деп тил кат жазууга мажбурлашууда. Сакалчандардан тышкары өзгөчө кара түстөгү унаалардын ээлери жана унаа айдаган аялдардагы милиция кызматкерлери тарабынан кармалууда. Эт тиштеп тамырлары үзүлүп кеткен. Перим зоопаркынын кызматкерин эт катуу тиштеп алган. Колу сынган жана башка жаракат алган адам ооруканага жаткырылган деп маалымдайт Перим жаныбарларга жардам берүү фонду. Бул тууралуу чет элдик басмалар жазышууда. Социалдык тармактарда колдонуучулар окуя жаныбарлардын укугун коргоочу активист жаныбарларды тейлөөчү жайдын аймагында эт менен сейилдеп жүргөндө болгонун айтышууда. Эт тиштеп алгандан абдан оор жаракат алган. Кененирээк маалымат кийинчерээк берилет. Учурда анын эки колу сынган, тарамыштары жана тамырлары үзүлүп, радиалдык муундары да сынган деп билдирди. Баасы 2,12 миллион сомдон ашык. Манас аэропортунан мыйзамсыз ташылып келе жаткан сааттар аныкталды. Бул тууралуу мамлекеттик баажы кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, сааттар Бирикен Араб Эмиратынын Шарча шаарынан келген аба жүктөрүнөн табылган. Кыргызстандын соода өнөр жай палатасынын экспертизасынын актысына ылайык, карамалган товарлардын орточо базар баасы 2 миллион 292 миң сомдо. Ал эми тийиштүү баажы төлөмдөрүнүн суммасы 460 миң 462 сомду түздү. Факт тиешелүү органдарга катталып, материалдар башка прокуратурага өткөрүлүп берилди. Мектепте вальс бийлегенден кийин кыздарды эч ким күйөөгө албайт деп айткан Фергана облусунун Ташлак районунун баш имамы кызматынан бошотулду деп билдирди Подробно УЗ. Шукрулло Эгембердиев бир нече резонанстуу билдирүүлөрдү жасаган. Кайсы пикири үчүн кызматтан кеткени азырынча тактала элек. Бүтүрүүчү кечилерде эмне болуп жатканын карагылачы. Бүтүрүүчү болсо эле каалаганын кылса болот бекен. Эмнеге мектеп окуучуларына эс алууга уруксат бересиңер? Эмнеге вальс бийлегенге уруксат бересиңер? Мугалимдер каякта карап жатат. Бүтүрүүчүлөрдүн кечесинде классташы менен вальс бийлеген кыз эртең эмне болот? Анан аны интернеттен көрүшсө эмне болот? Эртең аны ким алат деген ал. Анын айткандары боюнча комиссия түзүлүп, анын чечими менен имам кызматтан кетти. Тойбоз колбасаларынан чочконун ДНК-сы табылган жок. Тойбоз компаниясы продукцияларына жүргүзүлгөн лабораториялык текшерүүлөрдө алар өндүргөн колбасалардан чочконун ДНК-сы чыкпаганын социалдык тармактагы баракчасына билдирди. Маалыматка ылайык, Кыргызстандагы 2, Казакстандагы 1 жана Орусиядагы 1 ветеринардык лабораторияларга 57 үлгү жөнөтүлүп, алардын баарынан тең чочконун эти чыккан эмес. Изилдөөлөрдү Бишкектеги Республикалык ветеринардык диагностика жана экспертиза борбору Адалазы компаниясы, Орусия Иркутск аймактар аралык ветеринардык лабораториясы, Казакстандын Эркин Талгам сыноо лабораториясы менен Нутритест ишканасы жүргүзгөн. Биз аброюбузду жана рынокттагы позициябызды сактап калуу үчүн кардарларыбыздын ишенименин маанилүүлүгүн түшүнөбүз. Ошондой эле биз продукцияны адал деп белгилөө менен байланышкан юридикалык жана этикалык милдеттерди билебиз. Ошондуктан биз халал талаптарына да, колдонуучу ченемдерге да ылайык келүүнүн жогорку стандарттарына умтулабыз. Азыктарыбызга шек туудурган ар кандай айыптоолор биз үчүн олуттуу жана кылдатык менен каралат деп берилет билдирүүдө. Бишкекте лифтте камалып калган пенсионер көз жумду. Маалыматты Сериб Медиа маалымат агенттигине Бишкек лифт ишканасы тастыктады. Маалыматка караганда лифт жарык өчкөн маалда токтоп калган. Адистер 10 мүнөттүн ичинде келип, лифттеги адамды алып чыгышты. Ал из учунда болгону менен өзүн жаман сезип жаткан. Адистер дароо эле тез жардамды кошуналар менен туугандарын чакырган. Туугандары келген учурда жабырлануучу тирүү болчу. Тез жардам 1 сааттан кийин келип, анын каза болгонун аныкташты. Маркумдун туугандары анын жүрөк оорусу бар экенин жана улгайган адам экенин эске алып, соттук медициналык экспертизадан баш тартышты. Ошондой эле туугандары ишканага дооматы жок экенин билдирди деп айтылат маалыматта. Сузакта чөгүлүп кечирим сураган окуучу кыздын видеосу тарап жатат. Социалдык тармактарда Жалабат облусунун Сузак районуна караштуу номер 16 Сайдулла Акбаров атындагы орто мектебинде окуучу кыз чөгүлүп кечирим сураган видеону бөлүшүп жатышат. Бойго жетип калган чоң класстын окуучу кызын мугалимдер карап туруп, окуучулардын көзүнчө чөгүлөтүп кечирим суратууга болобу? Бул эмне деген маңкурчулук? Биз кайсы кылымда жашап жатабыз? Бойго жеткен кыздын намысы эмне болду? Эртең өзүнө өзү кол салбайт деп ким кепилдик берет?
Бул Жалал-Абад облусу Сузак районуна караштуу номер 16 Сайдулла Акбаров мектеби. Кыз курбо кызынын жакасына ручка менен чийип койгондугу үчүн кыздын энеси келип ушундай жазалоого үндөп, мугалимдер кызды ыйлатып, чөгөлөтүп кечирим суроого мажбур кылган. Бул окуя быйылкы жылдын февраль айында болгон, деп жазды видеону бөлүшкөн Жаран. Сирип медиа маалымат агенттиги билим берүү министрлиги менен байланышканында бул боюнча ички иликтөө иштери жүрүп жатканын кошумча маалымат берилерин билдиришти. Жолуман Шаршенбековдун айылдагы машыгуусу. Грек-рим күрөшү боюнча Кыргызстандын көп жолку чемпиону, эл аралык даражадагы спорт чебери Жолуман Шаршенбековдун айылдагы машыгуусунун видеосу жарыяланды. Мындай видео менен 18 майда All Sport KJ баракчасы бөлүштү. Тасманын автору айылдын так дарегин тактаган эмес. Маалымат үчүн Жолуман 1999 жылы Манас районуна караштуу Баласаруу айылында туулган. Үй бүлөдө 5 биртугандын 3-сү. İşker Kadır Saydılkan Jer Şarındagı Eñ Biyik Jeti Çokunun Biri Everestti Bağındırdı. Bul Turalu Al Soc Tarmaktagı Barakçasına Jazdı. Belgülü Bolgondoy Al Everestke 9 Aprelde Sapar Alıp 17 Mayda Jetken. Al Özü Menen Koşu Kırgızstandın Jelegin, Ak Kalpağın Jana Manas Eposu Kiteyin Çokuğa Ala Çıkkan. Jaratkandın Buyruğu Menen Keçe Dağı Bir İzge Tilegim İşke Aştı. Erten Menenki Saat 07:40'da Düynünün Eñ Biyik Çokusu Everest Çokusunda Turu Baktısına Bölünüp, Kırgız Elim Üçün Jakşır Tilekterde буйруду деп белгиледи ал. Кадыр Сайдылкан Эвереске чыккан учурун 91 жаштагы апасына, жубайына, кыздарына, дегиле жалпы кыргыз аялзатына арнагандыгын билдирди. Кыргыз айымы эч качан кор болбосун, зордол болсун, урдалбасын, сый урмат сүйүү бакытка бөлүнүп жашасын деп чокудан тилек кылдым, деди ал. Эске салсак, ал буга чейин Гималайдагы Манаслу чокусун багындырган болчу. İnternet jelesindeki maalımattar menen tanışaldıñızdar, eske salsam jogorudagı maalımattar 7-nji kanaldın göz karaşın bildirbeyt. Bul jana başka jañılıktardı 7TV KJ saytıbızdan jana tümündögü sosyalduk barakçalarıbızdan okup köre alasızdar. Studiyada men Janar Andarmat oldum. Keçiñizder köngül dulansın.